To'xta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Жараткан Аллахым окулган Кур'ан аяттарынын сабаптарын ушул дүйнөдөн ыйманы менен өтүп кеткен жалпы мусулмандардын катарында ушул жерде келип топурак жазданып жатып калышкан былтыркы ушул Баткен окуясында курман болуп кеткен баатырларыбыздын арбактарына багыштадык. Кудайым жаткан жерлерин жайлуу, топурактарын торко кылып, артын кайырлуу, ыйманын саламат кылгын, эсеп кысаптарын жеңил кылып, шейит катарында кабыл кылып, Кудайым өзүңдүн бейиштериңен орун бергин я Раббал аламин. Бuyap Kur'an'ın urmatı menen артында калган ата-энелерине, bir tuğanlarına, jubaylarına, jakın tuğanlarına, жалпыр Kırgız eline Kuday Taala sabır bergen. Allah Taala Buyap Kur'an'ın urmatı menen jerge bizge tinchlik, amançılık bergen.
Elibizge tokçuluk, malçuluk bergen, Kuday Taala mınday kargaşalı okıyalardan bizde alız kılgın, uşunday kargaşalı okıyalar hiç vaqtda qaytalanbay turgan kılgını ya Rabbal alamin. Allah Taala özün qoldop qorgogun, bardığımızdan duabızды kabul kılgın. Allah Taalam da bir jolu jalınıp jalvarıp suranarыбыз, uşu bir tuğandarımızdan jatkan jerin jaylı kılgın. Kudayım elibizge tinçlik bergen. Ve sallallahu taala ve sallama ala hayri halqihi Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. 2000 жылдың 14-16 сентябрында Кыргыз-Тажик чегара жаңжалында батырларча курман болгон аскер кызматчыларынын жаркын элесин эскерүү мүнөтү жарыяланат. Söz Kırgız Respublikasının Ministrlik Kabinetinin Төрағасының орынбасары, Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетinin төрағасы генерал-лейтенант Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары. Адатта биз Атабейт улуттук тарыхый мемориалдык комплексине Кыргызстанда эминдүүлүк үчүн курман болгон бабаларыбыздын уруктарына таазим этип, Kur'an okuğanı kelçelek. Bugün oşul atalarımыздың қатарына Kırgız Respublikasının aybaqtıq bütündügü, Kırgız elinin beypillik üçün ömrünü arnap, askerdik antına bekem turup, batırlarça kurban bolğon er жүрек jokerlerimizi eskerip, alarga Kur'an okuğa keldik. Niyeti tüz adamlarga sunarga kımızı menen aşı dayar, alemi kara niyet menen kelgenderge kınında kılıcı dayar, Kırgız eli dalay jolu katılgandın katığın berip kelgen. Mekenen süygen er jigitlerimiz kırçınday ömürleri kıyılsa dağı, өлkөбүздүн 1 сантиметр жериндагы баскынчыларга бербейбиз, жана тепсир этпейбиз деп татыктуу жооп кайтарып, артка кууп чыгышты. Бул жүрөгү тоо жоокерлерибиз арнамызга бек турган эр азаматтар, өлүмгө тике караган кыраандар, баатыр элдин урпактары экендиктерин дагы бир жолу тастыктап кетишти. Бүгүнкү иш-чараны уюштуруу биз үчүн өзгөчө маанилүү. Себеби өткөн учурду жана баатырларча курман болгондорду эскерип, аларга таазим этип турганыбыз, азыр кызматын өтөп жаткандардын күчүнө күч, демине дем кошуп, мамлекеттик чегараны кайтарууда ийгиликтерди жаратууга, аскердик патриоттук сезимдерин күчтөндүрүүгө шыктандырары талашсыз. Өлкөбүздүн тарыхында мамлекеттик чегарага канча ирет кол салуу болбосун, биздин жоокерлер коркунучта тикет карап, кырдаалды оң жагынан чечип, биримдиги менен жеңип келген тажрыйбасы арбын. Мындан ары дагы жоокерлерибиз эгемен кол тийгиз мекенибиздин бүтүндүгүн коргоого багытталган күчүрмөн кызматтык ишмердигин татыктуу аткарып, элибиздин биримдиги менен кандай гана түйшүк болбосун баарын жеңип чыгаарына ишенебиз. Баатыр уулдарды төрөп, татыктуу тарбия берип өстүргөн жоокерлерибиздин ата-энелерине жана ага туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Ушундай уулдар үчүн сиздерге башым тийип таазим кылам. Эр азамат уулдарыбыздын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. Баатырларыбыздын эрдиги эч качан унутулбайт. Алардын аттары ушул жерге тургузула турган эстеликке түбөлүп жазылып калат. Biraz malumat verip keteyim. Urmatlı jurnalistler, özünüzü жақсы білесіздер. 2023 жылы 14, 15, 16 сентябрь күндері Қырғыз мемлекетінің тарихындағы ең трагедиялық күндер бири болып есептеледі. Себебі ошол күндері мемлекетіміздің тарихында болып көрмөгөндөй биздин мемлекетибизге чоң агрессия жасалып, мемлекетибиздин чегарасы 15 жерден бузулуп кирип, түздөн-түз мемлекетибиздин эркиндигине, коопсуздугуна, эгемендигине жана чегара бүтүндүгүнө коркунуч келген. Ошол маалда биздин баатыр чегарачыларыбыз, аскер кызматкерлерибиз баардыгы биригишип 49 аскер кызматкери каза болгон.
13 жай жаран каза болгон жана биздин аскер кызматкерлеринин күжүрмөн эмгегинин негизинде көрүлгөн чаралардын негизинде душмандар чек аранын сыртына чыгарылып мамлекетибиздин бүтүндүгү сакталып калган жана ошону менен бирге мамлекетибиздин бир дагы метр жерин душмандарга калтырбастан бардыгын өз ордуна калыбына келтиргенбиз. Ошол маалда каза болгон биздин жоокерлерди эскерүү күнү 2 күндөн бери бардык мамлекетибиздин булуңгучтарынан жүргүзүлүп атат. Ар бир облустарда жүргүзүлүп атат. Мына Баткен облусунда жүргүзүлүп атат. Жана ошонун негизинде бүгүн ушул ата бейитти дагы ушул маселе боюнча эскерүү жүргүзүлдү. Кыялбек Төрөбаевич чек ара кызматынын башкармалыгынын башчысы болгон. 2022 жылы 16 сентябрь күнү мен чек ара кызматынын Баткен областы боюнча чек ара башкармалыгынын башчысы кызмат ордунда кызмат кылып жүрмүн. Эртең менен 6-га 10 мүнөт калганда мага баяндама келип түштү. Баткен отрядынын 2 таш жергилигинде чек ара наряддарынын атышуу катталды. Ошол мезгилде мен сразу бардык аскер бөлүктөрдү маалымат берип, тиешелүү планда бекитилген иш-чараларды өткөрө баштадым. Ошол мезгилден баштап тажик тарап менен чек ара кызматташуу жолу менен биз телефон аркылуу байланышып турдук. Бирок саат 7-ге караганда уже бардык кыргыз тажик чек арасында Баткен, Лейлек райондору боюнча бардык аймагында бирдей башталды. Андан биз токтотконго аябай аракет кылдык. Тилекке каршы токтотууга мүмкүн болбой калды. Себеби бардык аймакта болуп кетти. Ошого карабастан сүйлөшүп биз аракеттерди аябай көрдүк. Жыйынтыгында кечки саат 20-30 чамасында. Андан сүйлөшүүлөр жогорку жетекчиликтин Коопсуздук комитетинин төрагасынын сүйлөшүүлөрүнүн негизинде губернатор болуп сүйлөшүүлөр жүргүздүк. Биздин деңгээлде сүйлөшүүлөр болбой калгандан кийин ошондуктан саат 8:30 чамасында ага чейин мен өзүм Баткен районунун аймагында болдум. Бир эле жерде турган жокмун. Кайсыл жерде Достук айылында, Көкташ айылында, Миңбулак айылында жана Баткен шаарында жүрүп тиешелүү материалдык каражаттарды ошол кырдаал курчуп аткан жерлерге жеткирип, өздүк курам менен жиберип, ошол жерлерди баардыгын көзөмөлгө алып, тиешелүү буйруктарды берип, бизге коюлган күжүрмөн тапшырманы биз аткарып жаттык. Бизге карама каршы тарапта бир эле чек арачылар эмес, ал жерде Коргоо министрлиги, Ички иштер министрлиги, Коопсуздук комитети, ошондой эле жарандык жалданма аскерлер көп болду. Аябай көп болду жалданма аскерлер. Биз өзүбүз дагы мен өзүм алар менен бетме бет дагы келип көрдүм аларды. Бул биринчиден ошол анклавдын ичиндеги жайгашкан, мурдатан жайгашкан күчтөр дагы буга кошумча жардам берди. Биринчиден, анан экинчиден биздин бара турган жолдорубуз мост көпүрө жарылгандан кийин биз айланып барып калдык. Ошол мезгилде дагы булар ошондон да колдонуп кетиштилер. Так, биздин ал жерде тиешелүү күч каражаттарыбыз бар эле. Булар бизден 3-4 эсе көп болуп кетти да, анан ал жерден жоготуулар болгондон кийин алардын ордуна жиберишке биз кичине убакыт талап болуп калды дагы. Биздин көпүрө жарылып кеткенден кийин ошол жаракат алган же болбосо каза болгон жоокерлердин ордун толуктаганга кичине убакыт керек болду. Анан ошол жакта бир чек ара пунктунда 3 чек арачы каза тапты го. Данилди эсиңиз керек. Ал жерде бардык аймакта болду, эми ошол айылдын ичинде да болду, берки биздин Дача деген постубузда болду. Анан Кожогар деген постто биздин 6 аскер кызматкерибиз каза болду. 6 аскер кызматкери жеңиш ошонун арасында жана жумгалдык бала Баткенден үйлөнөм деп атып, ошо үйлөнгөнгө жетишпей каза болгон ошол Кожогар деген пост бул Аксай айылынан ошо тамдык жергилигин көздөп кетип аткан жердеги блок пост болчу. Ушул жерге кокусунан
таңдамалы кол салуун жыйынтыгында ошо постто кызмат кылып аткан бардык 6 аскер кызматкери тең ушул жерде Рахмат. Мекен деп жүрөгүндө оту жанган, жалтанбай душмандарга тике барган, чыркырап жери үчүн жанын берип, чырактай балдарыбыз кетти арман. Кыргыздын Манас сындуу көк чалдары, бир тилим жерим бербес өрт балдары, силерди түбөлүккө сактап калат, кылымдын өчпөс тарых барактары. Кырчындай толкуп ташкан урагында, кызык кез ойноп күлөр убагында, кыраандар кош айтышты өмүр менен, жашоого эми колун сунаарында. Аскерден бүгүн эртең келет деген, ата эне күтүп жаткан үмүт менен, жаш өмүр 19га толуп толбой, үзүлдү жашоо жиби болуп ченем. Айла жок, кайрат айтам арга канча. Элим деп эт жүрөгү күйүп жанса, Тайманбай өрттү кечип шейит кетти, уулуңар курман болуп баатырларча.
Thank